Казак акыны Бөрүбай Оразымбетов. Бөрүбай Оразымбетов келатат. Кыргыз акыны Асылбек Маратов. Мынакей. Кадимки Элмирбектин шакирти. Бөрүбай Оразымбетов, Асылбек Маратов. Асылбек Маратовду да куттуктап койсоңуздар болот. Бүгүн Кыргыз Республикасынын Ардак грамотасынын ээси болду мынакей. Аркасында сиздер менен жеребенин алдарыңа тагы келдим, көрөрменим. Кешегидей кол согуп бир отурсаңдар, алдарыңа келеди гой, келе бергим. Эй, егеменнин 30 жасы болмаса эгер, мен булайша ән салып бир жүрөрүм эдим. Шын көңүлдөн кутту болсун айта келип, бир поцелуй өздөрүңө. Бир поцелуй өздөрүңө жиберемин. Ықыласпен қабыл алғын, көрерменім. Ей, Жамбыл менен жеңі жоқты ашып кетсем, менің дағы өсіп қалар беделдерім. Элмирбекті кеше ғана ашып кеттім. Оған куә өздеріңсің, көрерменім. Жамбыл баба шабыты бір келген кезде көмейімнен төгіледі өлеңдерім. Ей, Жамбыл бабам, керек етсең, өлең жазған абайсызда кебісіне сүрінгенін. Ғали Орманов, Әбділда Тәжібаев ақ қағазға хат қып жазған өлеңдерін. О, Калининдей орысшалы атамызға орден тақтым десем егер, сенер ме едің? Ленинградты немістер бір қоршағанда өлең жазған ленинградтық өрендерім. Ей, ей, ей. Осылай, дәл осылай көмек берген, қолдау үшін Ұлы Отан соғысында болған үшін барлық ұлттың солдаттары жаттап алды. «Ленинградцы, дети мои» толғанысын. О, Сүйімбайды өле өлгенше пірі деді. Өзінің бір ұстаз ғой болған үшін. Орыс түгіл, басқалар да кейін білді. Еріп жүрген, қолдап жүрген қасында қызыл жолбарысын. Ей, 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 жеңі жоқта елді кезіп еркін жүрген. Еркін жүріп, домбыра қобызында шертіп жүрген, айтыстарға, жиындарға барған кезде көк сұлудай кемпірінде ертіп жүрген. О, көк сұлу да адамзаттың сұлуы еді, сондықтан да жеңі жоқ шертіп елтіп жүрген. Ей, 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 мен дағы бір ел ішінде ертіп жүрмін, айтыстарда домбырамды шертіп жүрмін. Жеңі жоқтай айтыстардан бірге барып, өзімнің бір кемпірімді ертіп жүрмін. Қазақ, өзбек, қазақ, өзбек, қырғызымды ортақ ұл боп, үш ананың төсін еміп елтіп жүрмін. Ей, ей, ей! Эй, бале, кезектешип айтыш кылалы. Ей, Асылбек пен Асылбекжан ойларымыз астасады, осылай бір ағаң бастаса әлі Елмирбектің орнына сен інім болдың деген бар ғой. Кеткендерді жас басады. Ей, жақсы адамның тойлары бір қатар келсе, жақсы ақындар екі рет бас қосады ол. Ей, ей! Баш кошот деп, Бөрүкө, сиз эмнени айтып жатасыз? Батыш АКШ эмпошниктерге бир аз повод берип жатасыз. Мына кайрадан келдик алдыңа, кадырлуу агам Акбөрү. Кече бир атканды тоготпой финалга чыгып келипсиз, дана сиз экенсиз, Акбөрү. Ой, Акбөрүнү биз дагы жаман сөздүң айтпайбыз. Намыстуу кыргыз эмесмин, арттан салттан кайтпайбыз. Көк бөрүсүн казактын ардактап сыйлап, биз дагы көк бөрү кылып тартпайбыз. Арубакта карачы, кыргызга деген санаасы бул сүйүүсү бекем агамсыз. Арубактан ушундай жүрүшү бекем агамсыз. Кыргыз казак достукаң үмүтү бекем агамсыз. Жер шарынын кайсы жеринде жүрсө да, жеңекем чыкпайт жанынан, сүйүүсү күчтүң агамсыз. Айтыр Акбөрүң агам туш болду. Агарып аткан таңдардын шоокумундай биз келдик. Элимдеги экинчи ковидтин толкунундай биз келдик. Бөрүбай агам, карачың, экөөбүз кайра туш келдик. Сиз кыргызга дагы акынсыз, казакка дагы акынсыз. Халкыма келип маминтеп, кадыры ырдап жатырсыз. Арубакта сизге да бактаалайды каалайбыз. Эмгегиңдин биз дагы эбегейсиз баалайбыз. Кагылайын, жакыным, кадырың айтып жатырым. Анткени казак болуп кол башчы, кече кыргыз болуп жол башчы. Кыйырлардын аралдап кыргыз казак жол басты. Отурардын эстесем ооруп кетет жүрөгүм. 30-жылдарым оюма келе калганда, от болуп иштен күйөмүн. Желтоксондун эстесем жер тепкилеп кескесте, шолоктоп ыйлап иемин. Мындай кырсык боорумда такыр болбосун деген тилегим. Кагылайын, Бөрүбай, арубактан ушундай кыргызга келип ырырдап, кыргызга келип шырырдап жүрүсө экен деп тилейле. Кайгырбастан агабыз күлүсө экен деп тилейле. Анткени карасы карегимдин карасы казагым деп билемин. Каңтарбай чоңду Сүйүнбай, аларды казалым деп билемин. Илгери бир тарыхта Жамбыл акын кыргызга от болуп, от болуп күйүп жаныптыр. Кайран кишиң ырдап 90 жашка барыптыр. 90 жашка барганда бир грузин кызды жакшы көрүп калыптыр. Анда Жакең кеп айтат: «Андагы союз мал экен, уруксат болбойт», — деп айтат. Ошо кезден ойлосоң, таарылган экен Жамбылым, таарынган экен Жамбылым түбүнө кирип кайгынын. Ошондо кайран чоң Жамбыл, акыл эсиң оң Жамбыл, ошондон алып берип койсо, казактар 100 жашка чейин барганча жаралып калмак он Жамбыл. Антсе дагы, тууганым, сизде боло берсин мол Жамбыл. Сиз да Жамбылдын жетип жашына, бакыт конуп башыңа, кыргызга келип ак бата берип ырдап жүрө бер. Көк бөрү, ак бөрүсү кыргыздын арубактан ушинтип эрип ырдап жүрө бер. Анткени казак кылган казакты кадимки Көкчө бабасы, кыргыз кылган кыргызды Кыран Айкөл Манасы, казак кылган казакты Астанадай каласы, казак кылган казакты Шохан Мухтар агасы, кыргыз кылган кыргыздын Айтматовдай баласы, казак кылган кала казакты Төкмакын сиздей баласы, кыргыз кылган кыргызды мен айтып аткан санаты, кыргыз кылган кыргызды Калмырзадай төкмөсү, казак кылган казакты калдайып турган өпкөсү. Эми кагылайын, бөрүкө, ак калпак кыргыз калкыма, сен да далай келип, далай кет. Агайын элге келгенде акындык кепке жарай кет, достук сөзүн жамай кет. Эртең жеңе кимдин эрчитип, Дордойдон товар карай кет, Кыргызстан батаң ала кет, Кордой жака бара кет, кыргыздын ушул обонун пост жактардан сала кет. Жеңекемдин эрчитип, бир көйнөктүн ала кет. Сизге да бак таалайды каалайбыз. Анткени карап олтурсаң, жеңи жоктой ыр чөткөн, жети күнүң ыр төккөн, жеңи жок салган из менен мен жетемин жергең издеген, Жамбыл салган жол менен мен жайыма жетем издеген. Эй, бале. Анткени карап олтурсак, кече жеңи жок төккөн аккан суу, жер ааламды баккан суу, өтө акын төккөн аккан суу, өзүбекти баккан суу, Тарарыктан ашкан суу, тажиктерди баккан суу, канча жерди баскан суу, казагымды баккан суу. Далай чоңдор карача, чоң кайгыны батырган, чоң кайгыны каткан суу, чоңдору барып саткан суу, чоң талаага кетем деп чоң капкада жаткан суу. Эй, бале, баракелде, баракелде, сөз эмес бекен. Айтор, чоң талаага барам деп чоң капкада жаткан суу, айтор, баарыбызды баккан суу. Ошону жеңи жок атам бир кезде жети күнүң ырдаган, аны жети дубан тыңдаган, Жамбыл акын ырдаган, жаамы журтуң тыңдаган. Ошондон бери достугу Токтогул менен Жамбыл бир, тоого чыкса жамгыр бир, Астана, Бишкек калаа бир, Алматы Ала Тоо менен дала бир, Көкчө тоо менен Тараз бир, Көкчө менен Манас бир. Ошондон бери карачы, түрүбүз дагы оп окшош, тилибиз дагы оп окшош, дилибиз дагы оп окшош. Эми Жамбылды карап олтурсак, кечээ Сүйүнбайдан ак батаң алган Жамбыл турбайбы, нечен деген жерлерге барган Жамбыл турбайбы. Кенен менен Үммөт Алы Кенендей, ошолор менен бир кезде айтышкан акын турбайбы, салт санаасын кыргыздын тартышкан акын турбайбы, кезинде угуп казагым балкышкан акын турбайбы. Жамбыл деген атабыз, жакшысын айтып жатабыз. 175ке келди деп жеңи жоктой атабыздын 160 жылдыгын белгилеп, мынаң эгемендик элимде кут болсун деп майрамы, кут болсун деп сайраны, колдосун деп кыргызды атам Манас арбага биз да келип турган чагыбыз. Бөркеме эмесе, кезекти дагы ушинтип берип турган чагыбыз. Сиз дагы жанагың ойго кандайсыз? Сиз биздин болот багыбыз, ардактап сиздин албаса кандаш сынат шагыбыз. Канчаны да кааласаң, дагы бир токол бөрүкең ушу Кыргызстан элең алыңыз. Теманы айтыштылар. О, жеңі жоқтай жақсы жырлап отырсың ғой, мен жаныңда Жамбылдай боп отырмын ғой. Бір түсінгенім, судың бәрін айтып шығып, айналамды сол суға толтырдың ғой, ей, ей, ей. О, есімімді елім қойған ақ бөрімін. Жаңағы бір өзің айтқан ақ бөрімін. Екі-үш рет атқаныңа құламайтын. Мен өзі бір жастайымнан сақ бөрімін. Ей, бәле. Бәле. Тоқалды бір алар болсаң, өзің алғын. Мен өзі бір ақ жеңшеңе бақ бөрімін, ей, ей, ей. Ей, бәле. Ей, өмірімнің өтіп кеткен қыс жазы бар. Мұңдарымның ұзыны да қысқасы бар. Ақындарың ешқашанда қартаймайды. Жамбыл бабам тастап кеткен нұсқасы бар. Аман болсам, 90-ымда айтсамын. Менде дағы қара өлеңнің ұстасы бар. О, шын жасымды қызықсаң айтайыншы. 37-демін, 30 жылдық стажы бар, ей, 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 бәле. ей. Оу, ағаң сені бұдан бұлай қамшыласын. Аппақ қана жігітсің ғой, қарап тұрсам. Аппақ қана жұмыртқадай аршыласың. Кезегіңді тағы алып, Асылбегім. Шырларың ғой ақ жаңбырдай тамшыласын, ей, ей, ей. Ей, бәле. Ырчык бөкөм нак киши, мунун рас эле экен напсиси. Ырлары сонун кеп экен, стажысы көп экен. Ал жагын кандай кылабыз? Жеңепең мен жеңекем менен бир болгун, сизге ак батабызды сунабыз. Жеңемдин чыкпай жанынан, кайрылтып албай багыңан, арубакта жеңемде ээрчитип кыргызга жүрө берсеңиз болгону, гүлүстөн ушул өмүрдө сүрө берсеңиз болгону, куттуу болсун бүгүнкү чоң кыргыздын тойлору. Анткени илгертен бериң ойлосоң, оролош болгон дамдары, королош болгон малдары, айтышка чыккан балдары. Ал анткениң ойлосоң, дүйнөдө канчаң элдер бар, алар мактанышат гүл менен. Дүйнөдө канчаң элдер бар, эл аралык болду деп мактанышат тил менен. Казагым эгер жок болсо, бүгүн айтышмак элем ким менен? Эй, бале, баракелде. Айтор бөркөң аман болуңуз, ой. Сиздин даң арубак тазаң оюңуз Жамбылдай болуп, сиз дагы жалпы казак кыргызга сайраган акын болуңуз. Кызыл тилди таңдайга кайраган акын болуңуз. Жеңекемге таптакыр, жеңекемең арубак жаккан акын болуңуз. Кыргызга келип жакшы сөз тапкан акын болуңуз. Ал анткениң ойлосоң, экиң элге биз дагы бактаалайды каалайлы. Экиң элдин ортосу шатманайды каалайлы. Арубактан ушинтип ыр болсун деп тилейле. Экиң элдин ортосу сый болсун деп тилейле. Анткени Токтогул менен Жамбылдар кече дос. Достуктун айтып бир кезде өткөн акын эмеспи? Казак кыргыз ынтымак төккөн акын эмеспи? Ошондуктан аларды сыйла деп берип кеңешти, Жамбылдай болгон атаны эскерип турган чагыбыз. Жеңи жокто ушундай жеңи жоктун тоюна кез келип турган чагыбыз, алыстар менен баарысын текшерип турган чагыбыз. Эми баары көңүлдү шат кылып, баарыңда болсун жакшылык, эт жүрөктү шат кылып, элимде болсун жакшылык. Биз дагы мындай жүрөбүз, казак кыргыз ортосу арубакта экөөбүз, Айкөл менен Көкчөнүн айталы жашап өткөнүн. Кечээң арууң эл болуп бир кезде эне сай Алтай жазында, ала Алтай Алтоо ал Алтай Ала Тоо башында арууң эл болуп аталып өткөн кыргыз экенбиз. Улут болуп куралып, улут болуп карача улут болгон экенбиз, урмат сый кылып баарысын улук болгон экенбиз, ушак сөзгө таптакыр дудук болгон экенбиз. Же жарчы төкмө Манасча жар салып айткан Манасты жараткан кыргыз экенбиз, күнү түнү ыр четкен жаратман кыргыз экенбиз. Какас башкырма, какас башкыр, коңур ат, кара калпак жакуттай канчалаган улутту жараткан кыргыз экенбиз, жаратмак тургай дүйнөгө тараткан кыргыз экенбиз. 7000 жылды карытып, 8000 жылга буюрса бараткан кыргыз экенбиз, коңшусун жылда чакырып сыйлаган кыргыз экенбиз, атадан калган ырларды ырдаган кыргыз экенбиз, байыртан элең ак бата жыйнаган кыргыз экенбиз. Эми ынтымак болсо, бак болот, ынтымак болсо, бак конот, биримдик болсо, бак конот да, биримдик болсо, бат болот. Өз элдең болсоң ынтымак, калкым, өнүгүшүбүз бат болот. Эй, бале, баракелде, баракелде, баракелде! Бөрүбай Оразымбетов, Асылбек Маратов. О, түсінбестей етіп сендер жырладыңдар, бір біріңе қарап қойып ымдадыңдар. О, құрметті көрермендер, жаңа ғана Манастан бір үзінді тыңдадыңдар. Ей, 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 ей! Осымен бір айтысымыз тәмам болсын, кеселі жоқ тыныш қана заман болсын. Асылбегім, балдарың бір 10 шақты боп, бәрі дағы басы дағы аман болсын. Мен секілді пенсияға шығып алып, о, пенсияңды жейтұғын ғой солар болсын. Көшеде де бізді танып жүретұғын мына отырған бір туғандар аман болсын. Ей, ей, ей! Эй, бале! Бөрүбай агам ырдасаң, баарысы көңүл бурат да. Кыргыздын тилин, агатай, сиз түшүнбөсөңүз уят да. Түшүнбөй калдым эле деп бул түрүлүп агам турат да. Алакан чапчы бөкөмө, сиздердин алакан бизге кубаттан. Эй, бале, баракелде, баракелде! Бөрүбай Оразымбетов, Асылбек Маратов, кол чабуулар менен узатыңыздар.